Assalomu alaykum hurmatli Tezkavardin ko'ruvchilari, omadsizlar va qandaysizlar? Bugun biz sizlarga Tezkavardin bul chiqarilishida Qarasuv rayonining Qayirg'a chaylinidan sotila turgan 10 sotix jet ilkesini tartib ko'rsatamiz. Unda nazar solingizlar. Sizlarga direktni to'liq tushuntirib berayin. Agarda sizlar o'sha tarafdan kelgan bo'lsangizlar, to'ychi aylini bardingizlar bilasizlar. Bu to'ychi aylining betmangday bul tarafi Qayirg'a chayli bo'lib hisoblanadi. Andagı standart oyla talışındagı zapravkanın betmandayındagı uşul köçöymenin tüz jürüp oltursanızlar joldon dagı sizlerge darekti toluktap aytı berebiz, tartı berebiz. Bul jerde bol jol menen jaŋı mekteptin imaratı tüşüp jatkan uçuru. Anı dagın unutpasaŋızlar kerek, bol joldop kele beresizler. Келе жатастар, урматтуу туугандар, жанагы биз көрсөткөн жол менен түз эле келсеңиздер, ушул жерден оң тарапка бурулсаңыз, ушул жол аркылуу тетиги жашыл чатырды көрдүңүздөрбү? Ошону бул жолдо бара бересиздер. Негизи сатыла турган жер тетиги жерде жайгашкан. Урматтуу достор, жанагы сатыла турган жердин өзүнө дагы келип жеттик, андыктан тетиги жашыл түстүү чатырдан үйдөн бери сол тарапка 150 метрдей жүрүп отурсаңыздар, бул жердеги эки фундаментти учуратасыз. Анын үстүнкү тарабында жайгашкан ушул фундаменттүү жерге келе бересиз. Ушул жер сатка коюлду. Азыр менин жанымда ээси турат, сиздерге бүт маалыматтарды өзү бермекчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр, өзүңөр. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Жерди фундамент менен сатка койдуңуз. Фундамент менен сатып коюп, акча керек болуп, сатып койдук фундаментти. Жакшы. Жер жакшы. Суунун башы окшойт, жердин башы. Бул тарабында башы, ал жерде канал бар, 30 адырга кеткен канал бар. Жайнасы суу тынбай агып турат бул жерге. Кышынасы токтотуп коёт сууну. 30 адыр бүт ушул жер каналдан суу ичет бардыгы. Эл башы болгончо суунун башы бол дейт кыргыз элинде. Демек, урматтуу достор, эми сиздерге маалымат берүүнү четинен баштай берели. Жер негизи канча сотук, узун туурасы канча? Жер узуну 32, туурасы 25. Жалпы саны 8 сотик болуп калат. Ана мына каналга деп балансқа 2 сотик жер берген. Кошумча. Кошумча. Ошон менен эми примерно 10 сотик болуп калат мындай айтканда. Өзү документте 8 сотик. Анан каналга деп 2 сотик берген. Түшүнүктүү. Бул тарабы ошондо 25 метр, бул тарабы 32. 25 ошо фундаментке чейин барат, анан фундамент агрессия ошо фундаментке чейин. Узуну анан фундаменттен 2 метр калган аркы кошуна тарапка. 2 метр ташаганбыз ого. Ал тараптан бул тарабына 32 метр. Бул тарапка 32. Дөңсөнү тегиздеп коюп, ал жерден дагы жер кылып алсаңыздар болот, кошумча 2 сотик жер бар ал жакта. Түшүнүктүү. Негизинен жердин чек аралары такталыптыр, урматтуу туугандар. Бул тарабы дагы, бул тарабы дагы. Суусу свети келген, сууга суусу өзүңүздөр көрдүңүздөр, каналдын эле бою суунун башы экен. Суу свети. Бул жерде эми фундамент турат. Фундаменттин узун туурасы канча болот? Фундаменттин узуну 13, туурасы 7, 13ке 7. 13ке 7. Чакан бир үй болмокчу экен да, э? Ошонун пландан негизинде куюлуптур. 1, 2, 3, 4. 4 бөлмөлүүгө ылайыкташтырылган фундамент. Мына көрдүңүздөрбү? Каласаңыздар 2 кабат кылып деле көтөрсөңүздөр болот, сесма поясаны тургузуп. Эгер каласаңыздар, болбосо өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша дагы фундамент куйса болот, э? Ээ, ошонсо болот. Өзүнүн планында кылып, каласа сүргүзүп, каласа ушунун үстүнөн эле кайра куюп, өзүнө каалаган ал клиенттин өзүнүн. Ооба. Урматтуу достор, силерге кошумча. Но 7ге 13 болгон фундаменттин жанында бир КАМАЗ басылып калган шагыл турат. Бул бонуспу? Бул бонус. Бул калат ошол бойдон эле. Кошумча бул тарабында дагы таш бар экен, таштан сырткары бар. Дагы бир бир портердей нар жагында дагы шагылы калыптыр. Эгерде сиздер сарай саласыздарбы же кухня ашкана саласыздарбы, ал курулуштун фундаментинде дагы керегине жарап калат. Бонус катары силерге калтырууда. Ээсинин колунда документ турат сиздерге. Кызыл документ. Документтен проблема жок. Көрсөтүп коёюн. Документ тарабынан маселе жок экен, урматтуу туугандар. Коңшу колоңдор бүт бардыгы келип көчүп өзүнүн жашоосун улантып жаттыр. Жаңы курулуштарындагы куруп мындай кылып бул тарабында дагы фундамент, тетиги ылдыйында дагы фундамент, кыскасын айтканда жаңы конуш экен. Жаңы конуш беш кошкон элби? Беш кошкон эл, ар жерден келген. Ушу бул жерде ушу 2-3 эле үй салына элек, калганы толду уже, Кайрага чайлы толуп бүттү. Жер тегиз, жакшы жер.
Документ жагынан проблем жок. Өзүмдүн атымда кызыл документ бүт бардыгын өзүм өткөрүп беремин. Суусу свет келген. Суу свет бар ал жагынан эч. Суу бул жагында таза суу деле бар. Свет келген, соседтер өзү жашап, бул жагында канал бар. Суунун башы. Каласа каналдан сууну буруп алып деле мына жерде көчөт-көчөт эгип койсо суу кара берет. Бактыкенге дагы өтө ыңгайлуу. Эми урматтуу достор, кандай дейбиз? Эгер де сиздер мал чарбачылыгы менен алектене турган болсоңуздар, бул тарабы үйлүш жерлер экен, бирок негизинен тала. Кенен жай берсеңиздер болот. Андай эми сиздерге кызыктырып аткан суроону берейин. Баас канча болду экен? Баас ушу 1,5 миллион камерда отабыз. 1,5 миллион. Ырымына түшүп бересиздер. Ырымына түшүп бересиз. Жакшы эле түшүп бересиздерби? Жакшы эле түшүп бересиз. Мына ушундай урматтуу туугандар, мен бул чыгарылышты жыйынтыктап жатып айта кетмекчимин. Жакшы эле айтты бул ээси. Эгерде жакшы реальный клиент боло турган болсоңуздар, келсеңиздер колуну кысып бар барака деп соодаласаңыздар, анда жап жакшы эле түшүп берет 1,5 миллиондон. Сиздерге соодаңыздарды берсин, алыңыздар. Бул жерге сарайыңыздарды салып, үйүңүздөрдө тургузуп, ак өргөлүү болуп, жалаң гана жакшылыктарды кылыңыздар. Жалаң гана жакшылыктар болсун. Ак маңдай териңиздер менен тапкан акчалар мындай жакшылык иштерге буйруй берсин. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эсим номер экрандардын астында камтылат. Чаласыздар, байланышасыздар, келесиздер, көрөсүздөр. Сиздерге насип кылсын. Соодаңыздарды берсин.